Erkeklerden başlayayım birinci. Biröөнүн kızı var eken, uşunu alsam jakşı bolot dese, sen mындай barıp karasang subhanallah içine senin parametrini tуура эмес келсе деле, бирок ошол эки subhanallah карасаң ыймандуу болсо, мындай бир ата энеси жакшы болсо ошону ал. Ал ошону. Ошо менен Кудай бирsin. Аттаба башың. Ал кызды үмөткенде, ал кызда ой болду уже. Ошо үмөтсе, макул десе тиейин деген. Ошондой эле кыздарга да кайрылат элем. Качан сизге Куда түшүп келсе, анын машинең барбы, квартираң барбы, дагы бир немкең барбы, анан канча состоянияң бар, мени багаласыңбы, сен мага достойный ийсиңби дегендер сөз чыгып турчу. Антпей эле субханалла сенин башыңа Кудай Таала тагдырыңа бир баланы жөнөттү. Ал алганга даяр болуп атат. Эми баш аттаба, ошого субханалла турмушка чыгып кетти.